Салам достор, барыңыздарга каналыма кош келдиңиз. Токуучулук мектеби, менин атым Айчурок. Өткөн сабакта биз сиздер менен шиш менен токуудагы сабакта оң жана сол деген кандай өрүм болот. Ошол жөнүндө биз сиздер менен маек куруп, сабакты практически бөлүгүн үйрөнгөнбүз. Мынакей бул сол жагы болгон, бул оң жагы болгон. Эми бүгүнкү сабакта биз сиздер менен резина кандай болот? Мисалы үчүн шапка токуп жатканда же болбосо кийимдин жеңдеринде чоюла турган атайын резина сыяктуу бөлүгү бар, ошону кантип токуйбуз, үйрөнөбүз. Кааласаңыз, мен өткөндөгү буга чейинки жүктөгөн сабактарга кирип, кантип илмектерди терип алабыз, ошол боюнча сабактарды өткөнбүз. Кааласаңыз, ошол боюнча териңиз, кааласаңыз, азыр деле мен менен чогуу бирге илмектерди терсеңиз болот. Үч бурчтук кылып кармап алабыз. Бир аз узунураак калдым. Өйдө көтөрүп туруп, мына, бир аз көтөрдүм да. Бул жерден илип, илдим, дагы башынан көрсөтөйүн. Илдим. Кайра эле ушул жерге чыгарып, бул жипти тартып коем. Менде 2 болду. Ушундай кылып 1 2 3 1 2 3 1 2 3 ушундай кылып биздин жебибиз жеткенге чейин илмектерди терип алабыз дагы. Анан мисал көрсөтүп беремин сиздерге. Резина токууда кааласаңыз 3-3 кыласызбы, кааласаңыз 2-2 кыласызбы, кааласаңыз 1-1 кыласызбы, биздин резинанын көлөмү ошого жараша болот. Канчалык сиз аз алсаңыз ошончолук кичине болот, канчалык чоң алсаңыз ошончолук чоң болот резинабызына. Ушул болот окшойт менимче. Канча тердим мен? 2 4 6 8 10 12 14 17 тердим мен. Бул мисал катары болгон үчүн канча тергеним маниге мисал үчүн аз карап туруңуз. Биринчисин чыгарам, маниге деле эмес, мисал үчүн чыгардым, биринчисин оң токудум. То есть биринчисин алдым, мына экинчисин айтып атамын. Биринчибиз деп оң токудум, экинчисин сол токудум. Кийинкисин оң, кийинкисин сол. Кийинкисин оң, кийинкисин сол. Оң, сол кылып, мен азыр бир-бирден терип жатамын. Токуп жатам, көрдүңүзбү? Бир оң жана бир сол кылып, азыр мына оңду токуп жатамын. Кайрадан солду. Кайра оң, кайрадан сол. Кайрадан оң, кайрадан сол. Оң. Эми эң акыркыны көбүнчөсү сол кылып токуп алабыз. Эми катардын аягына келдик. Катардын аягына келгенде биз жумушубузду мындай кылып буруп алабыз. Буруп алдык. Эми дагы биринчисин чыгарабыз, дагы экинчисин кандай мындан мурда кандай өрүм менен токулган болсо, дал ошондой кылып токуйбуз. Мисалы, бул азыр эң акыркысы сол болуп турат. Сол кылып токуйбуз, кийинкисин оң кылып токуйбуз. Оң сол мынакей, караңыз азыр. Сол болгондо мындай бир полоска пайда болот атат, оң болгондо бизде жүрөкчөлөр пайда болот атат. Эми кийинкибиз демек бизде сол экен. Андан кийинкиси оң экен. Мына ушундай кылып кайталап ар бир катарда эле узорду карап, кандай болуп токулган болсо, ошол бойдон токуйбуз. Өзгөртүп сала турган болсок, биздин катарыбызда токуп жаткан жумушубузда катачылык кетет. Жакшы болбой калат. Азыр бир аз өз алдыбызча токойлу дагы. Анан сиз менен жолугабыз. Мына ушундай кылып катардын аягына келдим, дагы тескери токудум. Мына дагы катарды бурдум. Биринчисин чыгардым, экинчисин караймын, кандай экен? Оң экен. Демек оң кылып токуймун. Анан сол. Анан бул жерде кыздар дагы токуу жыштыгы деген түшүнүк бар. Сиз канчалык деңгээлде катуу тартып токусаңыз, сиздин жумушуңуз ошончолук аккуратно көрүнөт, тыпыйып, эч кандай тешиктер болбой. Эгерде сиз бош токуп койгон болсоңуз, демек уже токууңузда тешикчелер пайда болуп,
тыканып көрүнбөй калат да жумушуңузчу. Ошон үчүн мүмкүн болушунча катуураак тартып токуганга аракет кылабыз кыздар. Мына уже эле бизде резиновый эффект пайда болуп жатат. Азыр ар бирибиз өз алдыбызча токуп көрөлү, бир хотя бы 5 сантиметрче. Анан жолугабыз. Ушундай кылып, биринчи менен эң акыркыны токубайбыз. То есть биринчини токубай чыгара алабыз, эң акыркыны көбүнчөсү тескери токуйбуз, Мына кыздар, мен азыр бир 5 сантиметрдей токудум. Бул үлгү үчүн гана болду, сиздерге көрсөтүү үчүн. Эгерде сизде токуп жатканда, биз азыр эми эле жаңы кошуп баштабадымбы? Шиш сабактарынчы. Эми сиз бир деген резинаны токуу деген болсо, демек сиз бул жерде биринчи илмектерди терип аласыз дагы, бир сол, бир оң, же болбосо бир оң, бир сол кылып айтор алмаштырып, мына ушундай манжеттерди биз көрүп жүргөн токулган. Чоюлат резина эффекти менен, резина бир току десе, демек ошол маанини түшүнөт экенбиз. Эми азыр биз сиздер менен салыштыруу үчүн бир эмес, эки резинасы кандай токулат, ошону көрөлү. Алгач биз илмектерди терип алабыз, кадимки эле өзүбүз билген метод менен, же болбосо сизге жаккан метод менен илмектерди терип алабыз. Анан биринчи кромочный деп айттык, кромочный жипти чыгарып алгандан кийин эки оң, эки сол кылып токуйбуз. Азыр ошол токуну сиз менен бирге токуйбуз. Мынакей, мен азыр илмек терип жатамын. Токуда дагы акырындык менен өзүнүн нюанстары айта турган кандайдыр бир лайфхактар чыга берет. Ошон үчүн сабак арасында дагы лайфхактар кошулуп кете берет. Андыктан изденип, өзүңүз дагы аракет кылсаңыз, сөзсүз түрдө жетесиз ийгиликке. Эң негизгиси кызыгып барып таштап салбаңыз, сөзсүз аракет кылып көрүңүз. Себеби бир жолу окшобосо, демек кийинкисинен сөзсүз окшойт. Кийинкисинде окшобосо, андан кийинкисинде окшойт. Самый главный аракет кылыш керек. Азыр мына биринчини чыгардым, эки оң токуймун эми. Бир, эки. Эми эки сол токуймун. Бир, эки. Бир, эки. Ичкериге. Бир, эки. Кайра оң. Бир, эки. Кайра ичкериге. Эки. Мына ушундай кылып, ушул комбинацияны эле кайталай беребиз. Жана айтып өткөнүмдөй эле, азыр биз биринчи катарды бүтүп жатабыз. Илмектерди терип алгандан кийин эң акыркыны тескери токуйбуз. Жумушту бургандан кийин мурунку катарда кандай токулган болсо, ошону эле улай беребиз. Азыр мен биринчини чыгардым. Мынакей. Мурунку катарым, карасаңыз, сол болуп турат. Бул жагым, демек, оң экен. Ылдыйда кандай узор көрүнүп турса, ошону улайбыз. Мынакей. Бул жагынан тескери сол токуганыбыз бул жагынан оң боло берет. Ал эми бул жагынан оң токуганыбыз бул жагынан сол боло берет. Ошондуктан карап, узорду карап эле ошого карап токуйсуз. Анан тиги катарда кандай болчу, бул катарда кандай болчу деп түшүнүксүз болуп калбасын. Мурунку катарга карап токуй бересиз ошондо. Мурунку катардын айырмасын айтып өттүм, жүрөкчө болгон жер оң жак болот, ал эми мондай сызыгы бар болгон жер сол жак болот. Мына ушундай кылып өз алдыбызча азыр 5 сантиметрдей токуп көрөлү, анан жолугалы сиз менен. Мына кыздар, мен азыр эки резина образецте дагы бүтүп калдым.
Биз биринчиде бир кылып токуган болсок, мына экинчиде эки кылып токудук. Эки оң, эки сол. Мынакей, эки оң, эки сол. Ал эми бул жерде биз бирден токуганбыз. Көрдүңүзбү айырмасын? Мына бул бир резина. Мына жиптерди алып берейин. Бул бир, бул эки. Ошентип биз сиздер менен бүгүнкү сабакты аяктадык. Бир резина узорун жана эки резина узорун бүтүрүп алдык. Аракет кылып практика жүзүндө иштеп көрүңүздөр. Баарыңызга ийгилик, тегиз илмектерди каалаймын. Жакшы туруңуздар. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө.